5-класска чейин Бишкектеги миңдеген окуучулардын бири элем. Реал Мадрид үчүн ойногон футболист болсом деп кыялданчумун. Сабактан кийин классташтар менен ойноп жүрүп, улуулар менен жолуктук. Алар өздөрүн ушинтип аташчу. А дегенде алар менен мамилешүү кызык эле. Бизди өздөрүнө кабыл алды. Алар бизге кандай болууну, башкаларды кантип ызалантууну, буюмдарды тартып алууну, бизди тааныш үчүн балдар менен мушташууну үйрөтүштү. Баары боло берди. Алардын эрежелери менен дүйнөнү тааныдык. Класста атаман жана лох пайда болду. Сабактан төмөндөдүк. Экилер пайда болду. Сабакты калтырып, кээде таптакыр барбай калдык. Тамеки чеге баштадым. Реал Мадридти унуттум. Футболду акыркы жолу качан ойногонум эсимде жок. Тренеримдин көп жолу келгени бекер болду. Менин кыялым башкада эле. Акча табуунун жеңил жолу, анан улуулардын сыйы. Негизи мунун баары туура эмес экенин түшүнчүмүн. Бирок жашоо төмөндөгөндөн төмөндөй берди. Класста биринчи атаман болуп, мектептен акча топтой баштадым. Андан соң тең тушума кол салып, телефонду тартып алдым. Мен биринчи жолу милицияга түштүм. Аябай корктум. Артка кайтарга жол жок экенин түшүндүм. Артка улуулар жолуккан күнгө кайткым келди. Аларга жок деп айткым келди. Болгондун баарын мектептин директоруна, тренериме, ата-энеме айтып бергим келди. Бирок мени соттошту. Пробационный надзорго. Алгач мен мунун эмне экенин түшүнгөн жокмун. Анан түшүндүм. Жашоомду туура жакка өзгөртүүгө мага берилген мүмкүнчүлүк экенин. Муну мен сөзсүз аткарам. Ички иштердеги кураторум жашоомдогу бир үзүм жамандыкты унутууга жардам берди. Психолог менен болгон сүйлөшүү мени оң жолго салды. Кайра окуй баштадым. Мыктуу окуучулардын артынан түштүм. Ата-энеме жардам берем. Кыялдарым кайрылды. Футболист болууну кайра эңседим. Мен эми Реал Мадридти ойлобойм. Мен Кыргызстандын тандалма командасында ойнойм. Дүйнөнүн чемпиону болобуз. Пробация — бул оңдоо мүмкүнчүлүгү.